Мектеп интернатынын 3-А класстын окуучулары Мухаммед Калый Турсуналиевдин «Талаш» чомогун аткарып беребиз. Бекерден бекер эле талашасыңар кажалап. Менин атам аюуга ким деген даап бара алат? Кайыңды жылат бир колдоп. Деги мактансаңар боло чамалап. Эй, мамалак, ар жерде керек амал айла, а кара күчкө ныпым жок пайда. Түлкүдөй куу, түлкүдөй сак болмок деян кайда? Жол таба билип, ар кандай кыйын кыстоо жайда. Мен кайынэкмин, менин атам болсо мамалай дегенди сүйбөйт, а күч дегенди да билбейт, а чуркоо жагынан болсо буту бутуна тийбейт. Демек, ар кандай балээден качып кутулган оң эмесе, өзүмдүн атам баарынан күчтүү, баарынан чоң. Силердин атаңарчы? Ай, талашып кетесиңер бекерге. Убакытты өлтүрүп, мактансаңар да канчалык, баары бир жетпейсиңер бөрүгө. Кыйындыгын мындан бил, колдон талашат го көз көрүнө. Мына ушинтип төртөө талашып бара жатты. Кимисине кошулаарымды билбей, менин да башым катты. Ушуну менен жомогубуз аяктады.